Рады сегодня презентовать очередной, восьмой уже по счету, международный турнир по дзюдо «Хан Манас». В этом году это уже восьмой год, который мы проводим, уже традиционный турнир, который стал уже одним из крупнейших в Центральной Азии, самым крупным в Кыргызской Республике. Это на самом деле очень такое знаменательное событие в спортивном мире Кыргызской Республики, нашей страны. Вот. Этот турнир пройдет в городе Бишкек, в жилмассиве Арча-Бешик, физкультурно-оздоровительный комплекс «Газпром детям». Вот. Приглашаем всех любителей спорта, всех любителей дзюдо на это зрелищное мероприятие. В этом мероприятии примут участие отечественные спортсмены и спортсмены из-за рубежа. Вот. Перечень стран, как всегда, у нас очень широкий. Это наши соседи: Казахстан, Таджикистан, Узбекистан. В этом году еще будут участвовать спортсмены из Грузии, Ирана. Вот, география расширяется постоянно участников этого турнира. Мы всегда подчеркиваем, что для нас в этом турнире самое главное — это его идея. Это идея объединения. Вот, в первую очередь это объединение нашего народа, народа Кыргызстана. Вот, для того, чтобы наши юные, молодые спортсмены, граждане нашей страны имели правильные ориентиры, ценностные ориентиры. Мы назвали этот турнир в честь нашего великого предка, самого справедливого правителя, который пожертвовал свою жизнь, все свое дело, всю свою жизнь, всю свою энергию для служения своему народу. Это наш великий предок Хан Манас. Вот. Идея турнира такова, что наши молодые граждане должны брать пример с него. Мына бизде астыда 16, 17-декабрда биздин сегизинчи жолу өтүп жаткан эл аралык мелдеш «Хан Манас» башталган атат. Ошонун ушул турнирдин негизинде мына кыргыз коому биргеликте федерация менен, госагентство менен мына сегизинчи жолу өткөзүп келатабыз. Бул турнирдин эң негизги максаты биздин жаштардын арасында ушу спортко балдардын көңүлүн, биримдикке ушу чакырганга, ушу негизи популяризация, дзюдону, негизи спортту ушу өбөлгө түзүп берет деп биз ойлойбуз. «Хан Манас» мына жылдан жыл сайын күч алып атат. Бул мелдеш жылдан жыл сайын өзүнүн мындай деңгээлин өйдө жогорулатып кетип баратабыз мына. Ар бир турнирде өзгөчө байгелер болот. Жылына автордук жумуш менен ушул баш байге белгисин жасатабыз. Баш байге белгини чечмелеп кетсек, мунун автору Майрамкул Асаналиев. Бул кайып дүйнөдөн каймана түрүндө берилген образ. Манас атабыздын өзүнүн образын жасатпастан, ушул Манас атабыздын колдоочуларын жасаткан да. Бул жерде ажыдаар бул жер суу, кабылан канаты менен бул аалам деп, ылдый жер болсо, бул биздин жерибиз. Ар бир биздин ушул баш байге белгибиз жылына жасатылат дагы, алтын менен жасатылат. Андан тышкары дагы мынакей төш белгибиз дагы өзгөчөлөнүп жасалган. Бул жерде Манас атабыздын эн тамгасы, эки жактан колдоочу кабыландары, жанагы жана тегерек четинде бул ою, кыргыз эли, бул жагында болсо эки күрөшүп аткан балбандын образы түшкөн. Бул жакта атайын ушул биздин «Хан Манас» турнирине атайын жасалган шрифт менен «Хан Манас» деп жазылып турат. Бул турнир өткөрүүнүн себеби мындай да: бизде көп балдар чет мамлекетте турнирлерге чыга албайт да, каражат көп кетип атат да. Биз основной биринчи составды, спорт министрлиги, федерация биринчи составды аракет кылабыз да жибергенгечи, калган балдар күрөшө албайт. Бул жерде бизден Азия, мисалы үчүн, бир киши коебуз бир салмакка, а бул жерден уже бизден 15-20 бала күрөшөт да, кыздар күрөшүп, анан ошол балдар менен чет мамлекеттен келген спортчулар менен күрөшүп, кичине ошонун уровеньге кичине даярдансын деп, психологический подготовканы өтүп, жакшы турнирден мен ойлойм, ошо көп. Пайда тиет окшойт ошо турнирден. Анан, мисалы үчүн, азыр мамлекеттер көбөйүп баратат, анан күчтүү жана Өзбекстан, азыр эки команда келе атат, Чирчик, Ташкент. Анан Иран күчтүү команда алып келе атат. Ошо биздин балдар аракет кылсак, утабыз кубокто. Эми утпасак, биринчи орун алабызбы, экинчи орун, үчүнчү орун алабызбы, эми буйруган болот. Аракет кылабыз, балдар даярданып атышат, жакшы, даярдык жакшы болуп атат.